кандай курактагы балдарга үй жумуштары. 3 жаштагы балакай энесинин жардамы жок эле оюнчуктарын чогултуу ордуна коюп алат. Ошондой эле 3 жашар бала колу бетин өз алдынча жууп, кургата алышы керек. Бул курактагы чүрпөңүз өзү кийине албаса да, чечингенди үйрөнүп калат. Бала 4 жашында төшөгүн жыйнай алат. Үй тазалоодо чаңдарды сүрткөн милдетин жүктөп койсо ага оор деле эмес. 4 жашар бала жөнөкөй таттууларды жасап, аны кооздогонгода дарамети жетип калат. 5 жашта балакай толук кандуу жаткан төшөгүн жыйнап, үйдү тазалаганга жардам берип калышы керек. Ошондой эле майда тыйындар менен соода саттыкка жарап калат. Анан албетте 5 жаштагы бала бут кийимдин боосун байлаганды үйрөнүп алганы оң. 6 жашар балага килемди чаң соргуч менен тазалатып койсоңуз болот. Үйдөгү гүл же өсүмдүктөргө суу куйганды билиш керек. Ит мышыгы менен сейилдөөгө чыгып, таштандыларды чыгара алат. 7 жаштагы бала жөнөкөй кийимдерди үтүктөгөндү үйрөнүп калат. Ошондой эле үй жандыктарын сууга түшүрө алат. 8-9 жашында өз алдынча пол жууп текшелерди жыйнай алат. Бул куракта үзүлүп калган топчусун тиккенди үйрөнүп алса, андан да жакшы. 10 жашарлар маселе жок кир жууган машинени колдонгону жакшы. Өз алдынча көчөнү кесип өтүп, досторуна ата-энеси жок эле конокко барганды үйрөнсө болот. 11 жашындагыларды бир аз акчаны колуна карматып, өз алдынча коомдук транспорт менен жүргөнгө көндүрө берсе жакшы. 12 жашында өспүрүм ата-энесине ремонт жасоо сыяктуу олуттуу оокаттарга аралашып калат. Колуна мээли кийип алып, казан аякты да тазалаганы жакшы. 15 жашында болсо, өспүрүм үй бүлөнүн баарына тамак жасап, курсагын тойгузганга дарамети жетет. Ошондой эле кыйын абалда жакын адамга жардамга келгенди аңдап калганы дурус.